Таксистерди лицензиялууга милдеттендирүү жөнүндө мыйзам долбоорун министрлер кабинети демилгелеп, аны Ички иштер министрлиги иштеп чыккан. Анда лицензиянын жылдык баасы такси фирмаларына 1000 таксистердин өзүнө 500 сом экени белгиленген. Аны менен катар лицензия алуу үчүн талаптар да коюлган. Анда оң рулдуу автоунааларга лицензия алып, такси кызматында иштөөгө уруксаат берилбейт. Бул лицензиялоо бул тартипке жана бүт барымчы эмеге келтирүү, иретке келтирүү. Бул жерде вопрос оң рулдуу таксилер же болсо жанакы эме боюнча биз азыр Акылбек Сөмбековичтин буйругу менен атайын рабочий группа түзүлүп, ал группада мен да бармын, министрликтерде. Ушул бардыгын тең кандай чечүү боюнча азыр рабочий группа иштеп атат. Бул мыйзам бүгүн жогорку кеңеште биринчи окууда каралды. Айрым эл өкүлдөрү бул мыйзам долбоору элдин жонунан кайыш тилген менен барабар экенин айтып, каршы пикирин билдиришти. Анткени Кыргызстанда оң рулдуу унаалар менен такси кылгандардын саны арбын. Оң рулдуу таксилер азыр бүгүнкү күнү жүрөт. Алар эмне кылат? Бир заматта эле жумушу жок калып, үй бүлөсүн кантип багат? Же биз альтернативалык башка бир жолдорду таап берип атабызбы? Сиз айттыңыз 6 айга мөөнөт берилет деп. 6 айда болсо дагы эч кандай алар жетишпейт. Аларды машиналердин каяка алып барып сатат? Кантип ордуна кайсы машиналарды алат? Кайра эле алып барып туруп Жигулилерге отургузабызбы? Же кайра эски машиналерге, чириген машиналерге отургузабызбы? Бул туура эмес. Же биз аларга альтернативди кылып, лизинг кылып, электромобилдерди беребизби? Ошентсек башка жол болот. Элдин жонунан кайыш тилине турган мыйзам келатканда минтели антели деген болбойт. Элдин көпчүлүгү ошол такси менен жан багып атат. Бирөө кечүү таппай жүрсө кечээрге, бирөө суусун таппай жүрөт ичерге болот бул жерде келип аткан мыйзам. Дегенмен Ички иштер министрлиги такси кызматтарына милдеттүү түрдө лицензиялоо менен жол кырсыктарын азайтууну көздөп жатат. Мыйзам күчүнө кирсе, лицензиясы жок иштеген таксистерге 5500, фирмаларга 17000 айып салынат. Бүгүнкү күндө өлкөдө 1,5 миллионго чукул автоунаа болсо, анын 200 миңи оң рулдуу. Оң рулдугачы мыйзам бербесе кыйын Кыргызстан. Россиянын чирген машинасын алып, ларгус менен ташыйбызбы адамдарды. Анан комфорт болсо, ысык болсо, японский машина. Ушу менен элдердин талабы ушундай экен. Анан неме Жигули менен ташыйлыбы? Не то что Ош Бишкек эмес, бар жок региондорго ушул оң рулду менен ташышат адамдарды. Бизде 70-80% оң рулда. Сол рул дейин десек, сол рулдагылар азыр бүт эле көрүп атасыңар, чирип калган, Россиядан алып келип эле коюп атышат, бүт эле чирик машина. Наоборот, ошолордон көп болот. Кырсыкка алып келет да оң ролдагылар көбүнчөчү. Азыр көбүнчө жаштар айдап атат, жолдо карабай обгонго чыкканда көбүнчө ошол кырсык болуп атат. Парламентте атылган мыйзам долбоору күн тартибинде каралып, колдоо тапкан жок. Анткени депутаттар мыйзам толуктоолорго муктаж экенин, учурда бул мыйзамды кабыл алууга зарылчылык жок дешет. Керек болсо 25-жылда ошону кылайлы. Биздин жашоо турмушубуз өнүккөндөн кийин, жашоо деңгээлибиз өнүккөндөн кийин ошол лицензияга сөзсүз биз келебиз. Рахмат. Эске салсак, оң рулдуу автоунааларды каттоого 2015-жылы тыюу салынган. Анда бийлик мындай автоунаалардан жол жакшы көрүнбөгөндүктөн кырсыктардын, андан өлгөндөрдүн саны көп болуп жатканы менен түшүндүргөн. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.